Бул аппарат ультра үн аркылуу суунун деңгээлин чинейт. Мындагы маалымат компьютерге түз түшүп турат. Муну менен кайсы гана аймакта болбосун, суга сууга ыкчам мониторинг жүргүзүүгө шарт бар. Демек, дал ушул жабдуунун жардамы менен суунун көлөмүн так эсепке алынып, суга суу жетишсиздигин алдын алууга болот. Датчиктерди ирригация илим изилдөө институтунун адистери иштеп чыккан. 72 датчик жазалган. Ушу 72 датчиктин 51 орнотулуп атат быйылкыга. Эмдиги жылкыга калган 21 гидропосттор даярдалат. Ушул кургакчылык негизинде менчи бул түрткү болду, баягы датчиктер керек экенин. Бирок ушул датчиктер суу аз болсо дагы, көп болсо дагы себептегенде керек экен да. Себептегенде бул сууну туура бөлүштүрөт жана сууну туура эсепке алат деген баягы өбөлгө түшөт да. Анан биз ушу ашып калган сууну туура пайдалана алабыз да. Суу деңгээлин өлчөөчү шаймандар өлчөө станцияларына орнотулган. Азырынча сыноо үчүн Чүй аймагы тандалып алынган. Окумуштуулар белгилегендей, мындай жабдуу Европада кеңири колдонулат, бирок ата мекенди көндүрүш алда канча арзан. Биз алгач изилдөө жүргүздүк. Чүй облусунда эле 70'ден ашуун өлчөөчү станция болушу керек экен. Адатта бир адам суунун деңгээлин өлчөө үчүн жооптуу. Күнүнө 2 жолу текшерип турат. Текшерүүнүн ортосунда эмне болору белгисиз. Суу берилбей калышы мүмкүн, өчүрүлүшү мүмкүн дегендей. Ал эми бул шайман автоматтык түрдө бизге керектүү маалыматты берип турат. Окумуштуулардын айтымында акыркы жылдары илимий изилдөө тармагына өзгөчө көңүл бурула баштады. Жыл сайын бир гана Кыргызстанда эмес, дүйнө жүзүндө суу тартыштыгы байкалууда. Мындан улам институтка суга суунун эсебин алуу маселесин чечүү милдети жүктөлүп, алгачкы ирет ал үчүн жетиштүү каражат былтыр бөлүнгөн. Маселеге көңүл бурулуп, өнүктүрүүгө акча бөлүнгөндө абдан кубанычтамын. Бирок айта кетейин. Биздин илимий институтта негизинен пенсия курагындагы адамдар иштейт. Азыркы алган маяна менен мындан да көп маселелерди чечүүгө жөндөмдүү, таланттуу жаштарды тартуу мүмкүн эмес. Суунун деңгээлин аныктоочу датчиктер Кемин, Ысык Ата жана Аламүдүн райондоруна орнотулат. Эгер өз натыйжасын көрсөтсө, республиканын башка аймактарына дагы коюлмакчы. Бул өз кезегинде суга сууну өлкө боюнча туура жана жеткиликтүү бөлүштүрүүгө мүмкүндүк берет. Бактыгүл Султанбек кызы Чыңгыз Жумагулов, Ала Тоо 24.